Азирети Пайгамбар алейхиссалату вассалам бир хадиси айтат. Бир күнү Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын алдында чоң күнөөлөр тууралуу сөз кылынган учурда, кайсылар дегенде суроо берилет Азирети Пайгамбарга. Я Расулалла, эң чоң күнөөлөр кайсылар дегенде, албетте, биринчи эмне болот? Биринчи ширк деп айтылат, туурабы? Эң чоң күнөө ширк күнөөсү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сөзүн айткыла, эмне дейт, карагыла: ашширку биллахи ва укукул валидейн. Эң чоң күнөө, эң чоң күнөөлөрдүн күнөөсү биринчи Аллахка ибадатта шерик кошуу болуп эсептелет, экинчиси ата эненин акысына кирүү болуп эсептелет дейт. Карасаңар, Азирети Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ата эненин акысына кирүүнү эмне менен кошо, эмне менен жанаша айтып атат, туугандар? Ширк менен жанаша айтып атат. Адам баласы ширк кылган учурда каапыр болот, бирок ата энесинин акысына киргенде каапыр болбойт, бирок күнөөсү ширк даражасында оор болот деген сөз. Ооба, буга аяттар өтө көп, бул аятка кирбейин, бирок аятты айтып коеюн. Исра сүрөсүнүн 23- жана 24- аятына карап койгула, макулбу? Иншалла, дагы бир жолу айтып коеюн: Исра сүрөсүнүн 23- 24- аятына карап койгула. Ошол аятта айтылат.